саламатсыздар ардактуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу ушуга кечиңиздер менен сиздер 7 каналдагы талант топлар теле программасын көрүп жатасыздар. Бүгүн биздин программада Бишкек шаарына караштуу Сверлов районунун Мыкан айылындагы Ырыс ынтымак чыгармачылык тобунун жалпы жамаатынын өнөрүн, талантын сиздерге тартуулайбыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Ардактуу телекөрүүчүлөр, жадыраган жай айлар келип, биздин теле программа жалаң эле студиядан эмес, учурда Кыргызстандын бардык аймактарында таланттуу апалардын, таланттуу аталардын өнөрүн, талантын теле аркылуу сиздерге чагылдырып келебиз. Бүгүн да мынакей биз ошол Мыкан айылындагы маданий үйдө турабыз. Менин жанымда ушул чыгармачылык топтун жалпы апалары, бул жерде апалар эмес, бул жерде аталарыбыз да бар. Ошондуктан бүгүн 7 каналдагы таланттуу апалар программасы сиздерге келди. Саламатсыздарбы? Манайыңыздар жакшы? Жакшы. Сиздердин талантты өнөрдү билебиз, көрүп жүрөбүз. Анан бүгүн атайын мынакей жетекчиңиздерди чакырып, ушул жакта биздин апалардын талантын, ошол эле убакта окуучулардын талантын кошуп, бүгүн сиздерге бир жакшы майрам тартуулайлы деп турасыздар. Анда эмесе алгач апа сиз менен сүйлөшөйүн. Сизди жалпы жакшы тааныйбыз, ырдап жүрөбүз. Ушул топ уюшулгандан баштап ушул топто ырдап жүрөбүз. Негизи эле өзүңүз жөнүндө сурайын бүгүн, ушул топко кошулуңуздун себеби, анан өзүңүз эмне иш кыласыз? Ошол боюнча айтып берсеңиз. Өзүм ушул топко кошулганыма ушул маданияттын жетекчиси Наргиля Эсенгасиева ушу А дегенде шайыр апалар тобун ачты. Анан ошондо бир 3-4 эле кемпир болдук да, кичине бабичелер. Анан ачылып атканына байланыштуу мен да келип бул жерден өтүп баратып кошулуп, ошентип ырдап калдык. Ошентип анча мынчадан баягы 4-5 боло туруп ушинтип көбөйүп 7-8ге жетип ушинтип ырдап келатабыз. Баягы өзүбүздүн чыгармабызды өзүбүздүн айылыбызга, элибизге тартуулап келебиз. Өзүм жөнүндө айткым келсе, өзүм 2008-жылдан бери ушу Мыкан айылындагы Бердибеков атындагы мектепте китепкана башчысы болуп иштейм. Азырда иштеп келем. Азырдан уякта ошо библиотекар болуп иштеп атам. Анан бош убактымда ушул келгенде ушул Ырыс ынтымак тобуна келип, ошо ырдап репетиция жасап, чакырган жерлерге барып, баягы мурун Аламиндин районуна карап турганда, Аламиндин районундагылар чакырчу, бияка тияка барып ырдап бересиңер деп ошол жака барчыбыз, ырдап келчүбүз. Ушу анан кайсы 21-жылы ушу Аламиндин районундагы чыгармачылык топко кайсы бир конкурска катышып биринчи орунду жеңип алдык. Анан жакында болсо Борики бир байбичебиз Борики 9-майга карата Красная гвоздикага катышып гран-прини жеңип алдык. Сыйлыгын, дипломун алып, ошо өзүбүз кубанычта болуп турган кезибиз азыр. Жакшы, мынакей апаларыбыз ийгиликтин үстүнөн ийгилик жаратып, ошол убакта конкурстарга катышып, кайсыл апабыз алды? Сыйлык кут болсун. Мана жакшы. Азыр мен апам менен баарлашайын, сүйлөшөйүн деп атсам, апам айтат, кичине ден соолугум жакшы болбой турат. Силер келет дегенде тамагым ууп калып, дароо кармады деп атасыз, Тамак деген ошондой болот да. Биз телевидениеда чөт экен, бул апанын тамактан кармайын деп, Жакшы, анан азыр эфирден сырткары сүйлөшүп калганда айттыңыз. Бизде ошол эле убакта кол өнөрчүлүктөрүбүз бар. Апаларыбыз кол өнөрчүлүк менен дагы ар кандай конкурс кароосунактарга катышабыз деп. Негизи эле кол өнөрчүлүктүн кайсы түрү менен алектенесиздер? Эми баягы кол өнөрчүлүктүн баягы кийиз, шырдак, ала кийиз ошолорго катышабыз. Анан терип соккон өрмөккө катышабыз ошо. Анан эми чыгармачылыкты болсо, өзүм балам болсо мурун кыял бирикмесинде иштеп келген, сувенир жасайт. Шахматтын түрлөрүн, сувенирлердин түрлөрүн жасайт. Үйдөн жасай калат азыр убактысында. Азыр кичине шартка байланыштуу иштебей турат, дайыма сувенир жасап келет. Сувенирлерди алып келип сиздер да коюп каласыздар анан, баягы кол өнөрчүлүк болгондо мурун алып чыгып коюп, эмелерге катышып, конкурстарга катышчубуз. Сувенирди алып чыгып, дагы бир апабыз бар, Ошко кетип калды, ошол өзүнүн өрмөктөрүн, соккон кийиздерин алып чыгып коюп көрсөтүп калчубуз. Буюрса аны кийинкилерди дагы мына ушул апалардын колунан көрүп төгүлгөн, өздөрү жасаган эмгектерин көрсөтөбүз. Азыр сиздер үчүн апаларыбыздын аткаруусунда бир жагымдуу чыгарма, андан кийин маегибизди улантабыз.
көктің асылған ақақтай болған ай жалғыз жабырқап барам мен дағы жүрегім болып ай жалғыз жарығы болғанда соның жандамай жанды күн жалғыз навалы болып бір бүтін адасқандағы кім жалғыз навалы болып бір бүтін адасқандағы кім жалғыз Bugünüm çöküp berinde Gödülüm tuğra caşkısı Жалындай өрттей жадеді мұздатып барат жалғызды жарығы болғанда соның жандамай жанды күн жалғыз навалы болып бір бүтін адасқандағы кім жалғыз навалы болып бір бүтін адасқандағы кім жалғыз Мұңайып көктің асылған ақақтай болған ай жалғыз жабырқап барам мен дағы жүрегім болып ай жалғыз жарығы болғанда соның жандамай жанды күн жалғыз навалы болып бір бүтін адасқандағы кім жалғыз навалы болып бір бүтін адасқандағы кім жалғыз навалы болып бір бүтін адасқандағы кім жалғыз Бул ырыс ынтымак чыгармачылык тобу негизи 19-жылы ачылган. Анан бизди ошол кезде Ала-Нур районунун Ленин айыл өкмөтү колдоп, бизге штат ачып берди, музыкант, аккомпаниатор. Ошонун негизинде анан бизге музыкант келгенде топко биздин ырыс ынтымак чыгармачылык тобун уккандар, концертибиздин көрүүчүлөрү келип көрүп, анан ошо чекесинен бизге кошулсак болобу деп ушул кезде азыр ошо 10 адам болуп чогулуп калдык. Ошо топто бизде негизи ийрим жетекчилери тарабынан ачылган аспаптар менен, элдик аспаптар менен ойноп концерттерди тартуулап, ийримге катышкан балдарыбыз да ошол агайларынан комуз, гитара, чопочорлорду үйрөнүп концерттерибизге катышып келишет.
Atımızın tıma Ağama şandun suna Hıntımağınız var yerde Göktenip yaşoğul kura Hıntımağınız var yerde Göktenip yaşoğul kura Kırkuru birigip yaratır iyilik Ezilten oğlar kız atalgandır Kılındı karıktan, yere kan tarıktan Babamız kanlarastan batalgandır Atımızın ısıntıma Ağamda şan dursuna Hıntımağınız var yerde Görtlenip yaşoğul kura Hıntımağınız var yerde Görtlenip yaşoğul kura Isı kölmen tirep, cerime gök verip Alato asma tirep, oyun gerek Görkündü cerindin, dostumu elindin Ulanıp ölüp yaşay verek Atımızın ısıntıma Ağamda şan dursuna Hıntımağınız var yerde Görktenip yaşoğul kura Atımızın ısıntıma Ağamda şan dursuna Hıntımağınız var yerde Görktenip yaşoğul kura Hıntımağınız var yerde Görktenip yaşoğul kura Atımızın ısıntıma Мына ардактуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй ушул Мыкан айылында ырыс ынтымак атайын топ бар. Ал топто өзүңүздөр көргөндөй аталарыбыз, апаларыбыз өз өнөрлөрүн тартуулап ушул Мыкан айылында өткөн баардык иш-чараларда активдүү катышып келет. Ал эми ошол эле убакта мына ушул апаларыбыз топ мына ушундай комузчулар менен дагы толукталып турган. Учурда мына ушул менин жанымда комузчулар кружогу жакында эле түптөлгөн. Аны менин жанымда отурган мынакей биздин агайыбыз Абдрасул агай жетектеп келет экен. Агай, саламатсызбы? Бүгүн мынакей атайын 7 каналдагы таланттуу апалар телепрограммасы мына ушул сиздердин айылга келип, ошол эле убакта биздин ырыс ынтымак тобунун талантын көрүп, аны менен катар эле мына сиз жакындан бери уюштурган ушул биздин комуз кружоктун жигиттерин, кыздарын көрүп атабыз да. Анан эфирден сырткары айтып калдыңыз, топ жаңы түзүлүп атат, жаңы иш алып барып атабыз, буюрса алдыда кыла турган иштер көп деп. Ошол боюнча айтсаңыз, качан түздүңүз, эмне себептен комузчулар кружогун ачтыңыз ушул жакта? Идея былтыр сентябрда башталган да. Ошон топтоп атып, анан айрымдары сентябрда келди. Алар жакшы чертет мындай. Машпото 3 мунак деген күйлөрдү четип калды аларчы. Жанагы Нурак Абдрахмановдун Алтын балалык деген күйлөрүн көбү четип калды. Анан кече эле 2 ай болгон булдар бар, 2 ай мурда келгенчи. Анан ошого байланыштуу ушундай жалпы ансамбль түздүк да, мүмкүнчүлүккө карапчы. Анан кийин бияка ачканыбыздын себеби о шаарга алысыраак болуп, анан мугалимдер да жок экен ушу. Комуз үйрөткөнчү. Анан ушундай сунуштар түшүп, бул жака бир концертке да келип калган. Ошондо сунуш түшүп, анан ушул айылда аябай жагып калды, тынч. Элдери да жакшы экен, жерлери да жакшы экен дегендей. Онда апалары да жакшы экен дегендей. Ак элечеги бар, ак калпак кийишип, топу кийишип,
мектеби да жаңы экен бул жакта, китепканасы да өзүнчө аябай шарты жакшы экен да. Анан мектептен чыгып чуркап эле бул жака кирип келишет. Мындай кыйынчылык жок бул балдар, комуздарын көтөрүп элечи. Анан нотада үйрөнө баштадык келер заматчы. Нотаны да билсем, анан четкенди да үйрөнө баштадык. Анан угуп үйрөнгөндү да үйрөнүп атабыз, нота менен четкенди да үйрөнүп атабыз. Өзү комузду ошентип үйрөтүш керек экен. Жалаң эле нота болуп калганда, анан бир жака барса чет десең нотаң барбы деп турушат экен да. Ошого экөөнө тең даяр болсун бул балдар келечекте деп ушундай баштадык, жакшы ойлор менен, жакшы тилектер менен. Анан бул балдар аябай жакшы чертсеңер жакшынакай ат коебуз дедик да. Анан эгер жаман чертсеңер анда ат коюп эмне пайдасы бар депчи. Ушундай да болуп калышы мүмкүн депчи. Анан жаман иттин аты бөрү басар болбойлу дедик да, мындай четкандачы. Жакшы, мынакей айтып коет, кыргыздын өрүк комузу, кылымдын мукам добушу деген бир кыргызда жакшы сөз бар. Агайыбыз ушул айылга келип, өзүңүз кайсыл айылдан келдиңиз? Өзүңүз келип кетиштейсиз бул айылга? Өзүм шаарда музыкалык мектептерде иштейм, эки жакта иштейм дегендей. Ансамбльдерде иштейм. Бул айылга келип ушул эмем чыдабай кетти да ушунчалык көрүпчү. Мындай мугалим жок экенин көрүп, бул балдар да укуктуу, татыктуу дегендей ушундай үйрөнгөнгөчү. Анан ушундай жакшынакай музыка менен өскөн балдар кийин жаман ишке барбайт деген элде сөз бар. Мен да ишенем, өзүм да көрүп жүрөм ошо чоңойгон балдарды. Мен окуткан балдар оркестрден бери иштеп жүрүшөт, чоңоюп, профессионал музыканттар болуп. Анан бул балдарга дагы колумдан келишинче өнөрүмдү өткөрүп берип атам да мындайчы. Бага кыргыз айтып коет го, устат шакирт деп, мынакей устатыңар, балдар, устатыңар эми силерге комуз үйрөтүп баштаптыр. Ушуларды агайыңардын тилин угуп, жакшы уул кыздардан болуп, колуңардан комуз түшпөй, мыкты күүлөрдү чертөлү. Азыр биз жалпы биздин көрүүчүлөр менен бир күү угалак, эки айда эле булганда балдар кандай жетишкендиктерге жетишип атат. Алдыда бир күү угабыз, андан кийин агай менен мая күз улантабыз. Мынакей биздин балдар эки айда жакшы ийгиликтерге жетишип атат. Алдыда сиздер мына ушул комузчулар ансамблинин курама күүсүн уга алдыңыздар. Чындыгында эки айда мына ушундай күүнү үйрөнүп, өзүбүздүн улуттук аспабыбыз болгон комуз менен кыргыздын бир жакшы музыкаларын чертип калыш бул абдан жакшы, жогорку деңгээлде десек болот. Агайга айталы, мугалим мөмөлүү дарак деген сөз бар. Сизге ыраазычылык айтыш керек. Себеп дегенде, мынакей ушул балдардын талантын байкап, өнөрүн байкап, бүгүн ушул Мыкан айылына келип, атайын кружок ачып, балдарды бир жакшы жака, маданияттуу болсун деп үндүп атасыз. Анан башында айтып калдыңыз, ушу менин окуткан балдарым азыркы убакта бардык жерде иштеп атат деп. Негизи эле өзүңүз канча жашыңыздан ушул комузга кызыгып, комуз чертип баштадыңыз? Атам мараматтуулук чертчү, өзү колхоздо иштечү. Анан ошо кишилерден өттү го. Анан кошуна колоң туугандар баары эле бир инструмент ойнойт да алар. Анан ошолордон жугуп мектепке барганча эле чертип калдык мындайчы. Ошондон анан четкенди үйрөнүп, анан кийин нота таанып дегендейчи. Анан консерваторияга чейин бүтүп, анан ушинтип өзүң айткандай мөмөлүү даракка окшоп балдарга үйрөтүп тарбия берип жүрөбүз ушинтип.
аккан арыктан суу агат деп мынакей өзүңүз да ошол таланттуу инсандардын үй бүлөсүндө төрөлүп жүрсүз. Эми ошол талантты жашырып эле өзүңүздү алып калбай мына ушундай жакшынакай тарбиялап атыппыз. Уул кыздарды анан кандай кылып кабыл аласыз? Келгендин баары эле комуз черте албайт, бирок комуз черткиз келгендер бар. Анан ошол эле убакта баягы сулук деп коебуз, сулук керек. Өзүңүз айткандай нота менен кылбай эле сулук менен чертиш керек. Аларды кандай кылып тандап алып атасыз? Мисалы азыр бизди көрүп жаткан ошол Мыкан айылынын эли дагы келиши мүмкүн да сизгечи. Агайга баралы ушундай кружок ачылыптыр деп. Алар кандай баягы критерийлер деп коебузбу же кандай талант менен сизге комуз кружокко катыша алат? Музыкалык окуу жай болбогондон кийин өтө деле талап жок анчалыкчы. Анан жанагыда айтпадымбы, ар бир бала укугу бар үйрөнгөнгө дегендейчи. Ар ким өзүнүн угуу сезими ошого жараша үйрөнөт. Анан моундай ансамбльге ушу ритми жанагындай талантты так балдар кошулуп кете алат. Анан өзү үчүн үйрөнгөндөр бар. Алар болсо өзү үчүн да мындайчы. Үйдөн четип жүрөм, көңүл ачам дегендер ал өзү үчүн дегендер. Ошондой болуп бөлүнөт негизичи. Анан тиги музыкалык окуу жайларда деле бар эле кыйын болуп кетпейт. Аларда деле бөлүнөт да, биринчи категория, экинчи категория депчи. Анан ошого жараша иш алып барат да жана жетекчилик. Жакшы, анан комузду үйрөнүүнүн дагы бир ушул кандай дейли, эртерээк үйрөнүүнүн дагы бир ыкмазыбы же болбосо баягы комузду туура тандоодо деп калабыз го. Комуз жакшы болуш керек. Көбүнчө биз мактайбыз ушул өрүк комуз деп, өрүк комуздун үнү таза чыгат деп. Анан комуз тандоодо сиз өзүңүз жардам берет окшойсуз, же азыркы убакта жаңы баягы уюштургандан кийин өздөрү каалаган комуздун алып келип атышабы? Негизи бул эң эме үйрөнүнө турган комуздар көбүнчөчү. Ушуларды тандап бергенге туура келет. Ар кандай жашап коет. Анан өрүктөн чапкандын баары эле жакшы чыга бербейт экен. Аларды деле караштырып, тандап жүрүп, сураштырып анан алабыз да. Жакшыраак жетип калгандаргачы. Жаңы келгендерге жанакындай жөнөкөй комуздар болот да, ошону үйрөтүп атабыз. Балдар, силерге комуз черткен жактыбы? Жактыбы? Агайыңар жакшы экен? Жакшы үйрөтүп атат, азаматсыңар. Ошол агайыңардын эмгегин текке кетирбей, жакшы үйрөнгүлө, жакшы балдардан болгула. Буйруза келечекте кыргыздын бир маданиятын дүйнөгө тааныткан комуз менен, комуз деген кыргыздын улуттук аспабы, билесиңерби? Мынакей бүгүн биздин кыздарыбыз мынакей жакшынакай болуп ою чапандарын, көйнөктөрүн кийип, балдарыбыз болсо таптанакай болуп ак калпагын кийип келип, бүгүн мынакей ошол ырыс ынтымак тобунун бүгүнкү бер жүзүндөгү өздөрүнүн жакшынакай таланттарын көрсөтүп жатат. Агай дагы бир чыгарма угалык, андан кийин маегибизди уланталык. Мынакей экинчи күнү дагы убалдык. Мунун баары агайдын эмгеги. Буйруза, мен ойлойм, бул ушул комуз кружоктун аты коюлуп, буйруза ушул жигиттер, ушул кыздар сиздин бир эмгегиңизди текке кетирбей, мыкты эр азаматтардан болот деп толук ишеничтебиз. Себеп деген азыр көрүп, байкап, билип отурабыз. Өнөрү бар экен, таланты бар экен. Эң башкысы ушул маданиятка эмес, ушул комузга кызыккан балдар экен да. Маданияттын тармагы көп да. Анын ичинде аккордеону бар, деги эле кыргыздын бир аспаптары көп эмеспи? Ошонун ичинен ушу комузга кызыккан балдардын ишине ийгилик каалайлык. Анан эми сизден дагы ушул балдарга бир жакшы каалоо тилек болсун эмгелиңиз. Мугалимдин каалаганы бүт окуучулар жакшы болсо, жакшы окуса, келечеги жакшы болсо, жакшы адамдардан болсо, ушу өлкөнүн патриотторунан болсо деп, анан ушу мамлекетибиздин эл журттун керегине жараган балдардан болсо деп тилейт. Ошентип аябай жакшы ойлорум бар. Келечеги кенен, даңгыраган жол болсун. Келечекте чоң
эл журттун керегине жараган адамдардан болсун деп тилейм. Ушундай жакшы ойлорум бар. Рахмат, ушул эң башкысы ушул Мыкан айылынын маданиятын көтөргөн мыкты эр азаматтардан болсун дейли. Биз берүүбүздү улантабыз. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Ийгиликтер жөнүндө айтсак, бизде кароо сынак болгон ошо кезде Аламин районунун ырыс алды ынтымак. Анда ошо биринчи орунду алганбыз. Жакында эле Красная гвоздика конкурс фестивалына катышып, Баяманова жаңы эжебиз гран-прини утту. Ошо бул жерде апалар дагы баягы өздөрүнүн жеке кол өнөрчүлүк, таар, килем согуп алектенишет, ийик иришет. Жыгач устачылык менен да алектенгендер бар. Алардын жыгач буюмдарын мен өзүм тартып, сувенир тартам. Көргөзмө коебуз. Табиштын акыркы пландар алдыда. Алдыда пландар ушул жерде фольклорный ансамбль болуп, топтоп ушул ансамбль түзсөк, дагы алдыдагы азыр биз мэриянын алдындагы маданият башкармалыгына карап калдык. Эми ошол жакта дагы жакшы ийгиликтерге жетишсек, кароо сынактарга катышып, ушул жерде таланттуулар чогултуп, өзүбүздүн өнөрүбүздү дагы көрсөтүп, маданиятыбызды дагы өркүндөтүп, өстүрүп, өзүбүздүн кийинки балдарыбызга дагы үйрөтүп, ушул баарын кыргыздын каада салтын, үрп адатын жайылтып келсек деген максатыбыз бар. Ушул жылы акындар жакшыржасын, ушул жылы кыз жигиттер каталышсын, ушул жылы баласыздар бала көрүп, базар болуп ордолуп акылдашсын. Ар кимдин кылган иши алга жылсын, ата энесин сыйлабасты каргыш урсун. Кар жандаган карлык эшик какпай, кылымдардан жай жылып тура турсун. Ар кимдин ойлогону ишке ашсын, ар ким турмушунан бакыт тапсын. Оңтогон орлулар ушул жылы, айыгышып арабызга аралашсын. Алсыздар алды болуп күчкө толсун, жаздын жары жаркылдаган ай болсун. Быйылкы төгүлүнүн балын окшоп, кыргыз элинин жашоосу таттуу болсун. Быйылкы төгүлүнүн балын окшоп, кыргыз элинин жашоосу таттуу болсун. Дүйн элинин жашоосу таттуу болсун.
Hay la lay la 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 lay la lo. Hay la lay la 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 lay la lo. Hay la lay la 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 lay lay lo. Jamağın tolğun jay menен же жайда тиген ай менен жылт этип бир жолу көрүнбөй 20 жыл мурда кайда элең жылт этип ой бир жолу көрүнбөй 20 жыл мурда kayda eleng ömürdü sürdük ömürдөй өтмөкпүз толук төгүлбөй ойнодуң неге жашынма 30 жыл мурда көрүнбөй ойнодуң ой неге жашынма 30 жыл мурда көрүнбөй чачымды кыро чалганда чак түштөн оп калганда өзөкөң өт салып өзүңда калдың арманда өзөкөң ысык өт салып өзүңда калдың арманда мезгилдер өттү чынында мен айткан сөзгө кыйылма секетим кечирган деген сезимдин алдоо кыйында секетим ой кечирган деген сезимдин алдоо кыйында 20 жыл мурда кайда элең сезимди алдоо кыйында деген Венера эжекебиздин аткарында жагымдуу чыгарманы уктуңуздар. Чындыгында сезимди алдаш кыйын, Венера эже эч убакта алдаган болбойт. Венера эже мынакей колуна комуз алып өзүнүн ушул топко, чыгармачылык топто кошо ырдап жүрөт. Ал эми менин жанымда дагы бир мынакей биздин аксакалыбыз, татынак болгон сулуу апабыз отурат. Апа, сиз менен таанышайын. Атыңыз ким? Ырыс. Ырыс эжеке. Ырыс ушул топтун аты сиздин атыңыздан койгон эмес беле? Башында коюлган ошо. Топтун жылдызы мен болчумун башында дең. Өзүңүз айтсаңыз, канча жашыңыздан баштап ырдап жүрөсүз? Эмне себептен ушул ырдап калдыңыз? Эми бул ырга кыскан себебим 1-класстан баштап 10-класска чейин эле катышып, кароо сынактарда жүрдүм. Бирок атам мага уруксат берген жок. Музыкалныйга барсаң топурагың түйүп берип алам деп. Анан баягы жашмын, баламын, топурагым түйүп атамды көрбөй калат экен деген менен музыканы таштап койгом. Ырдабай эле коеюн. Ырдабай эле коеюн деп. Анан эми мындай ичара ырларга чыгып ырдап жүргөм. Анан атаңызга көрүнбөй. Көрүнбөй. Анан 18-жылы ушул Мыкан айылына балам үй салып келип калдык. Келип калып Наргила менен таанышып калдым. Ошо жылдары шайыр апалар жаңы чыгып аткан кез болчу. Анан бул клубка ушундай болсо болобу десем, Наргила айтты, эже болот. Комузчулар бар экен, бийчилер бар экен, бир эле шайыр апалар жок экен десем, бүт оюмда ошондо уюштуруп атам эже деди. Ошо менен адегенде үчөөбүз эле катыштык. Бир 6 айдай жүрдүк окшойбуз. Андан кийин Кудай отобо арабызга келе башташты. Көбөйө башташты. Бирок жери дагы жакшы, эли дагы жакшы деп мен өзүм ыраазы болуп, ошол себеп менен катышып ырдап калдым. Бала кездеги кыял, бала кездеги ырдайм деген жакшы тилек, үмүттөр кийин Мыкан айылына келгенден кийин ачылыптыр да.
азыр мындай албайлы апа, азыр ошо бала кезде ырдап жүрөм деп калдыңыз. Бир куплет ырдап бербейсизби? Кайсыларды ырдайсыз? Эми сиздер билебиз, элдик таланттар, чоңурча эмессиздер. Ошонсо да биздин көрүүчүлөр үчүн бир куплет ыр болсо болот. Өзүңүз билгенден чачпай эстеп алыңыз. Бир эле куплет ырдап коеюн. Көрүшкөндө көздөр тике карабай, эки мүнөз уяң өскөн баладай, жүрөк сырын жүзүбүздөн байкашып, бараттабыз гүлдү бакты аралап. Аябай кол чабып болуп келиңиздер, Мынакей бала кезиңизде эми сиз азыр мынакей жаш өтүп, улгайып, анан бала кезде жакшы ырдасаңыз керек мындан дагы. Азыр деле үнүңүз жакшы. Эми сиздер билем да, үндү тарбиялабайсыздар. Кадимки эле үйдө атайын бир баягы окуу жайларга барып деле үндү тарбиялап, вокалдан сабак албайсыздар, бирок үндөрү сонун, биздин апалардын таланты өзгөчө. Ал эми мына ошол апаларыбыздын арасында биздин аталарыбыз да бар. Азыр айтып коет, аксакалдуу карыя агып жаткан дарыя деп биздин атабыздын аткаруусунда бир жакшы чыгарма бар. Сиздер менен чогуу уксак. Окшоштурсам сага гүлүнүм, азыкты таңып көпкө жүрөм, шаңкылдаган шайлыгы күндө ырахаттуу өмүр сүрөм, шаңкылдаган шайлыгы күндө ырахаттуу өмүр сүрөм. Жылмайын жылуу карасаң, көңүлүм жигип баратам, жүрөгүмдө кайнап булдуртеп, бир сүйүүдөн бүткөн арашам, жүрөгүмдө кайнап булдуртеп, bir suyudan bütün araşan. Ömür içerin ümit uyalar, Albuttan akçırı yalar, Sırgıdıkların kuştu kısılar, Kaydan bütteli mağa buladan, Sırgıdıkların kuştu kısılar, Kaydan bütteli mağa buladan. Yürüp bitin çeksiz sıyar, Nege boldun çakıyanar, Bilbil jürüm sırrını tiyini, Ji çıkpay beni canım kıyanar, Bilbil jürüm sırrını tiyini, Ji çıkpay beni canım
мына ушундай өнөрлүү таланттуулар ар бир айылда, ар бир айылдын абазынан, ар бир айылдын суусунан ошол эле убакта биздин азыркы топ Бишкек шаарында Кыргызстандын ар тарабынан келип Мыкан айылына чогулган тоо. Бири Нарындан, бири Көлдөн, бири Оштон. Сиз кайсы тараптан келгенсиз? Бишкектен. Сиз Бишкекте эле жашайсыз. Сиз каяктан? Кочкордон. Мынакей Кочкордун сулуусу. Анан кийин апабыз сиз кай жактан келдиңиз? Ысык Көлдөн, Нарындан, сиз Көлдөн, Жалал Абадтан. Мынакей ар тараптан келип отуруп, ошол жетекчиси Наргиле эжекенин атайын ушундай демилгесинен кийин ушундай топ түзүлгөн. Учурда баардык иштерге активдүү катышат. Ошондуктан урматтуу апалар, дагы бир жолу сиздерге чыгармачылык ийгилик каалайлык. Ден соолугуңуздар бекем болсун. Ыр деп соккон жүрөгүңүздөр ар дайым ыр болсун, эч убакта чыр болбосун. Ушундай жакшы күндөрдө биз келгенде биз ушундай жеңиштерди алдык. Биз ушундай кароо сынактардан өттүк, биз ушундай конкурстарга катыштык деп сүйүнүп туруңуздар. Эжеге сизди да куттуктайбыз. Мынакей бир фестивалга катышып, ийгилик жеткизген экенсиз. Кудайым ден соолук берсин. Оорубаңыз. Эми бүгүнкү кичине тап жок деп капа болуп турасыз, бирок баары жакшы болот. Эң башкысы сиздин өнөрдү, сиздин талантты биздин теле аркылуу ар дайым көрсөтүүгө даярбыз. Өнөрүңүздөр өркүндөсүн. Ал эми апалардын аткарысында дагы бир чыгарма кабыл алыңыздар. Bayım dardı alıstan, unutup vardık der seni. Sarhoş olup ansızda savunduğun der seni. Sarhoş olup ansızda sağındım durgan cer seni. Kanatım bolson hazır men, kaldırdak uçup jetsem de, kaldaygan sarı dalanda, kargaç bolup gitsem de, kaldaygan sarı dalanda. Kargaç bolup gitsem de. Uqtasam gire düşüme, argımak çapan talalar, tıyılmay takır uzalı, tınçımay koydey sanalar, tıyılmay takır uzalı. Küçüğay koydu sanalar, sarılıp olur ansızda. Sağındım durgan cer seni. Ушундай жагымдуу ырлардын коштоосунда бүгүн сиздер Ырыс ынтымак чыгармачылык тобунун
таланттуу апалардын, таланттуу аталардын өнөрүн көрдүңүздөр. Ар убакта ыры менен багытпай келген, сахнага чыгып өз өнөрү жанып келген биздин апалар аман болсун. Эгерде сиздер дагы мына ошол биздин 7 каналдагы таланттуу апалар теле программага келүүнү каалап, өз өнөрлөрүңүздөрдү теле аркылуу көрүүчүлөргө тартуулайм десеңиздер, төмөндөгү жазылган номерлерге байланышыңыздар. Ал эми биздин 7 канал ар дайым элибиздеги таланттууларды, элдик таланттарды колдогонго ар дайым даярбыз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман туруңуздар.